Kırgız siyasatındagi görünüş. Buradar, al görünüştü biz India el jomogundagi jarganatlar dep elestetsek bolчудай. Okşoşkon gana tаңдын күнү чычайындар dese. Kaçandır bir gezde kanattular menen hayvanаттардын ортосунда чоң согуш болот. Жарганат ошондо минтиптир өзүнчө. Менин hayvanat же канаттуу экенимди ушуга дейре эч ким аныктай элек. Бири hayvanatсың dese, бири канаттуусуң дейт. Андыктан четте бөлүнүп карап турайын. Жакшылап ойлоноюн. Канаттууларга да, hayvanаттарга да өзүмдү илештирбейин. Кайсы тарабы кыйын көрөйүн. Кимиси жеңсе, ошол жагына кошулам, дейт. Бул учурда hayvanаттар менен канаттуулардын бетме-бет кармашы башталды. Жарганат болсо урушту алыстан карап отурду. Анын байкоосунда канаттуулар чапчаң көрүндү. Ал ошол замат канаттуулар тарабына учту. Бирок өтө жакындап барбастан ойлонду. Мейли, адегенде жеңишке жетип алышсын. Ошондо кошулам. Арийне канаттуулар жеңиле турган болуп калды. Кашайганда жарганат ошол замат hayvanаттар тарабына жылт койду да, анан минтип жар салды. Менин тумшугум кудум эле чычкандыкындай. Балдарыма сүт эмизем. Канаттууларга андай ырыскы буйрбаган. Демек мен hayvanatмын. Андыктан мени өгөй эмес, өздөй көрсөңөр экен. А мен силерге ömür boyu çın жүрөгүмдөн ак кызматымды кылайын. Мен силерди эч качан сатпаймын. Hayvanаттар жарганатка ишенип, өздөй көрүп кошуп алышты. Бирок болбой эле канаттуулар жеңип кетти кашайганда. Анткени алардын аскер башчысы Алгыр Бүркүт деген түгөткүр экен. Муну баамдаган жарганаттын жаны оозуна кептелип, ой калчады. Мени эми канаттуулар согойбайт, тытып жешет. Ушул ой башына келери менен зуу коюп качты. Качканда да тоолордун, токойлордун арасына жетип, өзүнө кычыктап жашынды. Ошондон бери ал кыпылдап жашайт экен. Күндүзү жашынат, түндөсү канаттуунун баары уяларында уктап жатканда гана жарганат сыртка уурданып чыкчу болуптур. Көрсө, суу жүрөктөр ушундай ома, сүмшүк, саткын болгон үчүн бети күйүп жашайт экен. А бирок биздин саясатчылар бет күйдүлүк дегенди билбейт го чиркин. Ой чиркин ой.